Муфтийликке талапкерлерди каттоо аяктады. 8 кишиден арыз түштү. Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңешинин каттоо жана аттестациялоо комиссиясы 17 мартта муфтийликке арыздарды кабыл алып, каттоону аяктады. Аалымдар кеңешинин катчылыгы билдиргендей, муфтий болуу үчүн 8 талапкер арыз берди. Алар Нурбек Токтогулов, Сайдамир Жээнәлиев, Султанали Гапуров, Убайдулла Сарыбаев, Шүкүр Исмаилов, Шакир Маматов, Нематали Жээнбеков жана Ниязали Арипов. Мындан тышкары аалымдар кеңешине мүчө болууга 75 талапкер документ тапшырды. Ал эми борбордук текшерүү комиссиясынын төрагасынын кызмат ордуна 21 эсепчи катталды. Каттоо жана аттестациялоо комиссиясы документтерди карап чыккандан кийин 29, 30, 31 март, 1 апрель күндөрү талапкерлердин билим деңгээлин жана кесип бөлүгүн текшерүү максатында сынак өткөрөт. Аалымдар кеңешинин 7 чакырылышынын мүчөлүгү муфтийликке жана борбордук текшерүү комиссиясынын төрагалыгына сынак быйыл 17 февралда жарыяланган. Быйыл 10 февралда УКМК мурдагы муфтий Максатбек Токтомушевти башкармалыктагы мыйзамсыз финансылык иштер боюнча козголгон кылмыш ишине шектүү катары кармаган. Бишкектин 1 май райондук соту аны 12 февралда жашаган жеринен башка аймакка чыкпоо тилкаты менен бошоткон. 11 февралда аалымдар кеңеши кезексиз жыйынга чогулуп, Токтомушевдин муфтийликтен өз каалоосу менен баш тарткан арызын карап канааттандырган. Азыр анын милдетин муфтийдин орун басары Жоробай Шергазиев аткарууда. Булак Азаттык үналгысы. Аэропорттун мурдагы жетекчиси Эмир Чукуевдин тарапташтары аны бошотууну талап кылууда. Бишкектеги Лелин райондук сотунун имаратынын алдында Манас аэропортунун башкармалыгынын мурдагы төрагасы Эмир Чукуевдин тарапташтарынын акциясы өтүп жатат. Алар Чукуев таза иштегенин, негизсиз камалганын айтып, аны абактан бошотуп, эркиндикке чыгарууну талап кылышууда. Анын жакындары абакта отурган Чукуевдин ден соолугу начарлап кеткендиктен жок дегенде үй камагына чыгышы керек деген талап коюп жатышат. Чукуев 9 февралда Түркиянын Гата Хава Юлары Ветошимеджилик компаниясына эл аралык жүк ташуу боюнча жеңилдикти мыйзамсыз берген жана ошонун айынан мамлекетке өзгөчө ири өлчөмдөгү зыян келтирген деп башка бир катар шектүүлөр менен катар камалган. Ленин райондук сотунун 8 февралдагы чечими менен ал 6 апрелге чейин Бишкектеги номер 1 тергөө абагына камакка алынган. Эмир Чукуев Манас аэропортунун башкармалыгын 2015 жылдан 2018 жылга чейин жетектеген. Булак Азаттык үналгысы. Бишкек шаардык соту Фарид Ниязовду камакта калтырды. Бишкек шаардык соту президенттин аппараттарынын мурдагы жетекчиси Фарид Ниязовду камакка калтырды. Шаардык соттун басма сөз кызматы билдиргендей, сотту коллегия райондук соттун чечимин күчүндө калтырды. Эскерте кетсек, Фарид Ниязов 2020 жылдын 5-6 октябрындагы шайлоодон кийинки башаламандык уюштуруу фактысы боюнча кармалган. Аталган иш боюнча мурдагы президент Алмазбек Атамбаев, экс-ички иштер министринин орун басары Курсан Асанов, экс-депутат Равшан Жээнбеков дагы өтүүдө. Булак Кабар Кейжи. Оштогу аэропортто тумандан улам учактар кармалууда. Ош шаарында туманга байланыштуу Москвага жана Бишкекке уча турган учактар кармалууда. Бул тууралуу бүгүн 18 мартта жергиликтүү тургун билдирди. Анын айтымында учуп кетүү үчүн келген адамдар аэропортто уктап жатышат. Ош эл аралык аэропортунан Ош Москва, Ош Бишкек катамы туманга байланыштуу убактылуу кармалып турганын тастыкташты. Ош шаарында туман тарка элек. Ошто Москвага саат 5:30 уча турган Аэрофлот авиакомпаниясынын учагы менен Ошто Бишкекке саат 9:30 уча турган TezJet авиакомпаниясынын учактары туманга байланыштуу кармалып турат. Бишкекке кете турган учак 10:40 чейин учат, ал эми Москвага уча турган учак туман таркагана учат. Азыр сааты белгисиз, деп билдиришти аэропорттон. Булак Турмуш Кейжи.